Адам баласынын эң абзели жана бизден эң абзел болгон, Аллахтын эң сүйүктүү пендеси пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ааламдан өттү. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өлүмү сахабалар үчүн өтө бир чоң бир балээ болгон. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кабырга коюлуп, үстүнөн топурак тартылган кезде кызы Фатима радыяллаху анха келип: «Я Анас, кайфа сахат анфусукум ан тахсу тураба ала расулилла?» О Анас, напсиңер кандай батынды Аллахтын элчисинин үстүнөн топурак тартууга деп айткан экен. Бизден эң абзел болгон, адамзаттын эң абзели, эң жакшы инсан, Аллахтын эң сүйүктүү пендеси пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ааламдан өткөн. Мына ошондуктан бул дүйнөнү бир күн келип, бир саатта, бир убакытта таштап кетерибиз, бул дүйнөдөн өтүүбүз ар бирибиз үчүн акыйкат.